Семетей госпитализациялык пунктунда кошумча дагы 30 жандандыруу бөлүмү даярдалды. Анда бейтаптар үчүн керек болгон бардык шарттар бар. 8 куб суюк кычкылтек баткан жабдуу дагы коюлду. Бул иштер өкмөттүн берген тапшырмасынын негизинде өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан ишке ашырылууда. Курулуш иштерине кабарчыбыз Айсылуу Гайбулла кызы күбө болуп келди. Турар Кыдыралиев 5 күндөн бери суюк кислород берүүчү концентраторду киргизүү менен алек. Бул кыска аралыкта ал жетектеген жумушчу топ 112 аппаратты туташтырганга жетишкен. Башкы максатыбыз бул иштерди эрте аяктап, жарандардын өмүрүн сактап калуу дейт ал. Ошо эртеден кечке иштеп атабыз. Биздин милдетин эртерээк бүтүп, элдин өмүрүн сактап калыш. Кыйынчылык эмне? Жетишпей атабыз. Акыбал оор, жумуш көп. 2 блоко бүтүп кислород тартып, бүгүн кислород бердик. Мындан тышкары дарыгерлер үчүн жуунуучу жай дагы даярдалууда. Азыр курулуш иштери жүрүп жатат. 10 күндүн ичинде толугу менен аяктап пайдаланууга берилмекчи. Бул курулуш жумуштары бизге келгенде негизги проектлерин биз алып иш баштаганга чейин 3 күн убакыт өттү. Бүгүн биздин курулуш жумуштун экинчи күн. Ошонун негизинде договордун келишим боюнча бизде 10 күн каралган. 10 күн içinde biz 3 günlük işti уже бүтүрдүк. Негизги планыбыз боюнча 10 gün келишимде каралганы менен бизде 1 жуманын ичинде бүтөбүз деген максат бар. Семетей госпитализациялык пунктундагы абал жакшырып жатат дейт ак калачандар. Айтымдарында буга чейин сырткы палаткаларда абалы оор бейтаптар дарыланып келген. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан алардын баары алынды. Анын ордуна свет, суу, канализация жана кычкылтек берүүчү жабдыктар менен толтурулган 30 орун даярдалган. Эртеңден тарта бул жандандыруу бөлүмдөрүнө бейтаптар которулат. Кудай буйрса ошол жетет деп атабыз. Ошондо бул ошол өпкө суукту деп атпайбызбы? Бияқта жатқандар по степени тяжести, средней тяжести, тяжелые и крайне тяжелые деген кишилер жатат. Ошол крайне тяжелый демелерге ошолорго жана реанимация деген ачылып атат. 20 кишилик болсо, Кудай буйрса ошол аппараттар жетиштүү. Ошол неметсе ачылса анда да специалисттерди анда чакырабыз бияка келишет. Ал эми өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери алдыда бул орундардагы көбөйтүүлөрүн айтышты. Бүгүнкү күндө аталган пунктта 1302 орун бар. Анын 600-ü бейтаптарды дарылоого ылайыкташтырылган. 79 орун бош турат. Тиешелүү шарттар, койка месталар бары коюлуп, даярдалып, саламат сактоо министрлигине өткөрүлүп берилүүдө. Эми азыр бул централизованный борборлоштуруп ушу корпустарга берүү боюнча коюлуп атабыз. Ошондой эле бул биз 30 орунду бул жандандыруу бөлүмүнө дагы тиешелүү бул ушул өмкөстөн тартылып барылат. Дагы тиешелүү муктаждыктар боло турган болсо сөзсүз түрдө коюлат. Ушундай эле иш-чаралар жүргүзүлөт. Жабдыктардын бардыгы алдын ала текшерүүдөн өтүп, андан соң орнотулган. Республикалык штабтын койгон тапшырмасына ылайык өзгөчө кырдаалдар тарабынан ишке ашырылууда. Ага ылайык өзгөчө кырдаалдар министри аталган жайды көрүп, бардык кызматкерлердин ишмердүүлүгү менен таанышып чыкты. Анда даярдалып жаткан орундар кемчиликсиз болууга тийиш экендиги эскертилди. Айсылуу Гайбулла кызы, Чыңгыз Талантбеков, ЛТР Бишкек.